Ассалому алейкум, таш көмүрлүк жамаат! Мына ушу менен биздин терең ыраазычылык билдирип кетким келет эле. Именно ушу садака биримдигинен могу биздин наристеге аябай муктаж болуп, өлүм ордунда ортосунда турган наристе, таш көмүр садака биримдигинин атуулдары ушул аппаратты алып беришти да, 53 000 сомго. Рахмат силерге, жигиттер, Алла ыраазы болсун. Ар дайым ушу ынтымагыңар кетпей, ушу бири бирибизди поддерживать этип жүрө берели. Айтканыңыз келет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, жердештер! Сиздерге таш көмүр садака биримдигинин сентябрь айынын чаканды видео отчету. Сентябрда таш көмүр садака биримдигинин общий чогулган акчасы 71 000 рубль сом акча топтолду. Бул 71 000 рубльдун 5000 рублю Таш Көмүр шаарына футбольный площадка курулуп атат, ошол жака 5000 рубль Таш Көмүр садака биримдигинин атынан салым кошулду. Андан кийин Таш Көмүр садака биримдиги булдан 8 ай мурун Таш Көмүргө тал отургузган, талдарды отургузганбыз. Ошого сүйлөшкөнбүз суугатчы агабызга, постоянно суу менен карап, ошо талдарыбызды сугарып турганы, ай сайын 3000ден деп сүйлөшкөнбүз. Ошонун акыркы 2 айы төлөнө элек, ошолго 6000 сом акча берилди, 2 айдын акчасы. Андан кийин ушу Таш Көмүр шаарынын паркына детский площадка куруп бергенбиз. Ошо детский площадкага охрана сүйлөшкөнбүз, ошо ай сайын 4000 сомдон деп. 4000 сом Таш Көмүр шаарынын паркындагы детский площадкага 4000 сом берилди охранага. Андан кийин ушу детский площадканы курганда общий материалга карызыбыз бар эле Таш Көмүр садака биримдигинен, ошо 59 925 сом артты эле. Ошо карызыбызды бердик, 59 925 сом. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум, урматтуу Таш Көмүр садака биримдигинин атуулдары! Ушу сиздердин кылган садакаңыздарды Алла Таалам чексиз көбөйтүп берген болсун жана билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү бүт Алла Таалам кечирген болсун жана эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин. Сиздерге ошо өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды билдирип кетебиз. Ушу мындан дагы нары дагы колдон келишинче жардамыңыздарды аябай, ошо Таш Көмүрдөгү ооруп сыркап жаткан туугандарыбызга жана аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жана ошо Таш Көмүрдүн өзүнүн көркүнө көрк кошууга жардам берүүңүздөрдү суранып кетебиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.